Рахмат, саламатсыздарбы урматтуу кесиптештер. Дагы бир жолу урматтуу Ашырбек Мойдунович, кечээ Жогорку Кеңештин социалдык комитетинин көчмө жыйыны Ош облусунда болду. Бир катар объектилерди көрдүк, бала бакчаларды, балдардын тамактанышын мектептеги. Ошону менен катар 703 аскердик бөлүмдүн өздүк курамы менен мен жолугуп келдим. Аларда бир орчундуу маселе бар экен. 2014-жылы Ош шаарында Курманжановка көчөсүндө ушул аскерлер үчүн, чек ара кызматкерлери үчүн үй курула баштаган. Өзүңүзгө белгилүү болгондой, Улуттук гвардиянын 703 аскердик бөлүмү азыр 2018-жылдан баштап ички иштер бөлүмүнө өткөн. Алар абдан көп кезекте турушкан, алардын жубайлары кайрылышты. Себеби дегенде азыр силер ички иштер министрлигине өттүңөр деп, алар кезекте турса дагы ар кандай интригалар болуп, ведомстволук кызыкчылыктар менен алар ошол кезектен чыгарылып салынышы мүмкүн. Себеби дегенде булар ушул аскер кызматкерлери 20 жыл кызмат өтөгөн. Биз мына 23 февраль мекенди коргоочулар күнүн белгилеп жатабыз, аларга жакшы сөздөрдү айтып жатабыз. Алардын мисалы үчүн айрымдарынын 8 баласы бар. Баарынын батири жок, 7 дубанды айланып, батирден батирге көчүп, ушул кызматын өтөп келе жатышат. Анан силер эми ички иштер министрлигинин карамагына өттүңөр деп эле ошол катардан сызып салып, алар үйсүз калса, бул абдан адилетсиздик болот. Дагы бир жери аскер кызматкерлеринин статусу жөнүндө мыйзам бар. Ал мыйзамдын 2 беренесине ылайык алар өзүнүн статусун жоготпойт. Ошондуктан алар кезекте калышы керек. Урматтуу Ашырбек Мойдунович, ушуну өзүңүздүн көзөмөлүңүзгө алсаңыз, менин көзөмөлүмдө дагы болот. Эгерде алар катардан кезектен чыгарылып калса, бул абдан мындай одоно катачылык болот. Мен дагы бир жолу ушул 23 февраль ата мекенди коргоочулар күнү менен ошол аскер кызматкерлерин баарын куттуктайм. Аларга ушундай социалдык, мамлекет социалдык жактан көмөк көрсөтүшү керек. Рахмат.